Иммунитет организмдин инфекцияларга жана чоочун заттарга каршылык көрсөтүүсү. Иммунитет тубаса жана кийин пайда болгон делип экиге бөлүнөт. Тубаса иммунитет адамга түйүлдүк кезинде эле апасынан өтөт. Ал эми кийин пайда болгон түрү адам ооруга кабылганда эмдөөдөн улам пайда болот. Иммунитеттин төмөндөшүнүн белгилери. Алгачкы белгилерине өзүн жакшы сезбөө, бат чарчоо, шалдыроо, уйкуга тартуу же уйкусуздук, баш оору, булчуңдардын жана муундардын жанчылгандай болуп оорусу кирет. Мындайда адамдын көөнү эч нерсеге тартпайда, көпчүлүктү сүйбөй да калат. Кээ бир адамдарда аллергия пайда болот. Экинчи этаптын белгилери болуп, кадимки мурун бүтүнүн өнөкөткө айланышы, учук, сасык тумоо сыяктуулар кирет. Андыктан комплекстүү дарылануу керектелет. Үчүнчү этаптын белгилери болуп, өнөкөт оорулардын көбөйүшү жана алардын оорлошу кирет. Негизинен иммунитети төмөндөгөн адамдарга терисинин түлөшү, өңүнүн бозорушу, ичкерип, өңүнөн кеткен чачтар, катмарланып, сынып туруучу тырмактар мүнөздүү. Иммунитетти кантип көтөрүү керек? Эң башкысы организмди чыңдоо керек. Бул үчүн спорт менен достошуу, витаминдүү тамактарды кабыл алуу, туура тамактануу, стресстен арыла билүү, жаман адаттардан кутулуу, жайында жылаңайлак басуу, сууда сүзүү жана башкалар кирет. Адам иммунитети төмөндөгөндө иммунологко көрүнүп, дарылануусу керектелет. Иммунолог дары-дармек менен түрдүү витаминдерди, көнүгүүлөрдү да жазып берүүсү мүмкүн. Иммунитетти көтөрүү үчүн алойдун жалбырагынан 500 грамм алып, аны эт туурагычтан өткөрөбүз. Алынган массага 500 грамм кумшекер, 1,5 стакан кагор кошобуз. Тамак ичерден мурун 1 аш кашыктан ичүү сунуш кылынат. Түрктүн жана сабиздин ширесин тең-метең алып, ага 1 аш кашык бал жана 1 аш кашык лимон ширесин кошобуз. Эртең менен жана кечинде 1 аш кашыктан ичүү керек. 500 грамм майдаланган жаңгакка 300 грамм бал, 100 грамм алойдун жана 4 лимондун ширеси, 1 стакан арак кошулат. Аралашма 1 сутка тыныктырылат. Тамак ичерден 30 мүнөт мурун 1 аш кашыктан ичүү сунушталат. Жаңгактын кургатылып, майдаланган 2 аш кашык жалбырагын термоска салып, үстүнө жарым литр сууну куюу керектелет. Дары чайды түнү менен термоста калтырып, эртеси 50 граммдан 4 маал ичүү талапка ылайык. Күн сайын же болбосо 2 күндө бир сарымсактын 1 тишин жеп туруу керек. Ит мурунду сууга салып, кайнатып алган соң, ага кант же бал кошуп ичүү кажет. Бул дары аралашма үчүн 3-4 лимон, 1 стакан жаңгак, 300 грамм өрүкка, 300 грамм мейиз, 3-4 кашык бал керектелет. Балдан башкасынын баарын эт туурагычтан өткөрөбүз. Ал эми лимонду таза жууп, данектерин алып салып, майдалап кесебиз. Баарын аралаштырып, үстүнө балды кошуп банкага салабыз. Эми четинен 1 аш кашыктан ачкарын 4 маал жей берүү керек.